Саламатсыңар балдар. Биз бүгүн электрондук поштаны кантип түзүп алууну үйрөнөбүз. Биз Google Poist'та mail деп түзүп алабыз. Көрүп турганыңардай бизде почта ачылды. Даяр почта. Эми биз жаңы почта түзүп алыш үчүн создать почту дегенди басып алабыз. Көрүп турганыңардай бизде регистрационный лист ачылат. Биз бул листти толтуруп чыгышыбыз керек. Өзүмө бир электрондук почта түзүп алайын. Бул жерден женский кнопканы басып алабыз. Эгер балдар тууган болсо, мужской кнопкасын басып алат. Эми балдар биз бул жерде эң аккаунтка жазып чыгышыбыз керек. Көрүп турганыңардай бизде даяр аккаунттар ачылган. Ушул жерден тандап алсаңар дагы болот. Мына аккаунтты тандап алайын дагы. Биз эми бул жерге пароль коюп чыгайлы. Сөз түрдө латын тамгасы менен цифра аралаш пароль түзүлүш керек. Көрүп турганыңардай эми пароль түзүлдү. Надежный пароль деп чыгыш керек. Сөзсүз. Эми азыркы жазган паролюмду дагы бир сыйра жазып чыгышыбыз керек. Эми балдар биз зарегистрироваться деген кнопканы басып алабыз дагы. Бизде көрүп турганыңардай код пайда болот. Ушул кодду биз жазып чыгышыбыз керек болот. Эми биз продолжить кнопкасын басып алабыз дагы. Көрүп турганыңардай бизде электрондук почта түзүлдү. Эми балдар, мен дагы бир нерсе айтып кетким келип атат. Кантип бирибизге документти жөнөтөбүз? Ушул тууралуу азыр мен силерге айтып өтөм. Биринчи биз электрондук поштабызды ачып алгандан кийин биз бул жерден написать письмо дегенди басып алабыз дагы. Бул жерге жөнөтө турган адамдардын аккаунтун жазып чыгышыңар керек. Мисалы мен өзүмдүн эски электрондук поштамдын аккаунтун жазып чыгайын. Көрүп турганыңардай биз жаздык. Эми биз документ жөнөтүш үчүн бул жерден прикрепить файл дегенди тандап алабыз дагы. Мисалы биз бул жерден файлды алайлы дагы. Открыть кнопкасын басабыз. Көрүп тургандай бул жерге жайгашты документ. Эми биз отправить кнопкасын басып алабыз дагы. Мынакей балдар. Бизде письмо отправлено деп чыкты. Бул сөз менин поштама документ жөнөтүлдү деген мааниде болот. Мынакей балдар. Биз бүгүн электрондук поштаны кантип түзүп алууну үйрөндүк. Саламатта калгыла.